Koreya texnologiyasının açılgan tuzkana işlep yatıbdır. Oho! Hay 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 hay. Anan pis kabinetten da masaj alıp atam, parafin alıp atam. Aa, bir kovat, siz onda siz? Sonun leçeni, abdan son. Assalamu alaikum, hurmatlı Tez Kavar kanalının körücüleri. Kadırman Kalayık Çurt, salamatsızlar be. Mınake biz, Jallabat oblusuna karaştı Nuken rayonunun borboru Masa aylığına geldik. Masa aylığında, cakşı bile sizler, rayonunun borborunda Panacea Plus degen medicinalık borbor işteydi. Mına uşol medicinalık borbordu Koreya teknologiyası menen açılgan tuzkana iştep jatıptır. Al tuzkana tuz bölmesi canı açılıptır. Hazır biz sizlerge uşol tuzkananı körsötüp bereviz. Eğer de sizler gününe jok degende 40 minüt 1 saat vakit bölüp biz körsöte turgan tuzkanada tuz bölmesinde otursanızlar, anda bütkül organizminizlerge öte paydalı bolot. Daregimin day, Nokennin borboru. Sizler Jallabat oş taraptan uşu Lenski'ge Masa aylığına kirip gelgende, Nokennin borboruna kirip gelgende birinci svetafordun on tarapka burulasızlar. Göz registrinin canına gelip duruyla kayra sol tarapka burulup biraz yürüp gelsenizler, uşul koronun içine giresizler, kirgende buna Panacea Plus medisinalık borboru. Bu iki kavatlı imarat, ikinci kavatlı büt sport kompleks eken, birinci kavatında jalan uşu fiz kabinet, alemi bulacakta olsa uşu jatak korpus eken, bulacakta olsa uşu aldındağı uşu jaşıldandıru, oturu vesala turgan cayları, bulacakta olsa canında Indigo Best degen şu okutu tarbiyalı borboru işteydiken. Artında olsa Mençik Mektep var eken. Uşul direktör sizlerge düşünüktüğü olsun. Hazır jürünüzler. Biz aytıp jatkan şu Koreya teknologiyası menen jasalgan jaŋı açılgan tuzkanada hazır uşul jerde jatıp darılanıp jatkan enelerimiz, beytaptar hazır bir 10 minüt boldu deyip kirip ketiptir, uje terdep baştagandır. Darılanıp jatıptır. Azı kirip görüyoruz. Negizi esinizlerde olsa, bıldırkı jılı, anda murdağı jıldarı, oş şaharından dağı uşunday tuzkananı tartıp körsötken edek. Andan keyin bıldırı Bişkek şaharından dağı uşundayla tuzkananı tartıp körsötken edek. Özümüz dağı bir cuma 10 gün kattap, leçeni akıldık. Negizi, den soluğa öte paydalı da. En birinci demalı organlarına paydalı olan immunitetti götürür. Hem başka jaktarında hazır aytıp körsötperiz. Jürüngüzler. Kirgende ele mına fiz kabinette koyup dur. Bul uşul birinci kabatı büt uşul jerdegi jatıp darılanıp atkan beytaptar üçün fiz kabinetler masajdan başta parafin geçeyin. Büt bar uşul jerdegi. Bulacakta olsa mına speleoterapiya deyip jazıp koyup dur. Tuz komnatası. Koreya teknologiyası menen jasalgan. Kelingizler körsötöbüz. Ruksat mı? Salamatsız mı? Amansızlar mı? Dezolu jakşı mı? Kirebereyin ha? Butu uşul jerge çeçip koyup tapçıka menen. Ötöyle. Tapçıka verip koyunuz değil mi aldırga? Salam Aspeci, kanday siz? Amancı Rösbü, gelin sizge mikrofon verip koyun ha. Ne sol çakşı mı? Rahmat. Benim adım Atakul. Ayvay çakşı, son. Siz de özünüzü tanıştırıp koysanız? Ben Türkiye'ye Rösbüat Dokuru'na, şu Panacea Med Center'inde, şu yada terapeut bol işteyim. Başka darı gerek şeyse? Başka darı gerek, bunda çekkanda o. Özü bu Panacea Plus medicinalık borboru kança yıl oldu işte otkan mı? Panacea Med borborunun açılganına bu yıl 10 yıl oldu. 10 yıl? 2013 yılı iyunda açılgan biz. Şundan beri işte kredit alırız. Kança koyka var? Hazır 60 koyka var. 60 koyka var. Kaysı bağıtlar menen darılaysınlar? Kanday vıraşlar var? Bizde spesialistlerden kardiyolog, kardiyoreumatolog, terapevt, невропатолог, хирург, уролог, гинеколог, эндокринолог врачтар иштейт. Ушул врачтар. Ушул врачтар иштейт барды. Бирде операция барбы жокпу? Операция бар. Хирургический профилибиз бар. Ошол жерден 10 койкабыз бар. Операционный зал бар. Операционный блок бар. Передоперационный, стерилизационный, перевязочный кабинеттер бар. Категориясы жогорку категорияда врачтар иштейт. Хирургтар.
республиканский клинический больницада иштеп келген врачтарыбыз азыр ушул жерде иштеп атат. Ушул жерде иштейт. Иштейт ушул жерде. Эң алысы каяктан келип ушул жерде даарыланат сиздерде? Регионго эми биздин ушу медбургурго алысы Бишкектен бери келет. Бул жага Алай, Карагылжа, Өзгөн, Ош, Карасу дагы келет бизге. Бишкектен бери келет? Да. Оштон бери келет? Келишип бизден даарыланып кетишет. Hiç internetten körmedim o. Ola biz bu vakit için aktifle reklama bergen emes biz hem bir koşunsa dili biz 10 yıldan beri jakşı iştip geliyetaz. Bunda Oğuz'da Oğuz'da sarafanlı reklama olsaydı sizlerdi. Sarafanlı reklama benim oşu birden beri uğup oşu biz uktuğum gördüğüm tuğanım geldi koşunam geldi de birine biri uğup geliyor şey gelip yatıp darlanıp geçecek. Jakşı eken. Son. Hem bu yerde can açmışlar da. Aa bir yaktaken. Ola. Bu yerde bizde bunu rehabilitasyon centerin içinde biz Спелетерапия деп туз комнатасын уюштурдук. По корейский методике Кореядан алынган туздардан, морской туздан жасалган комната ушул. Бул августтан бери ишке киргизилди. Эми Мисисудагы багы келген бейтаптарды дагы жакшылап дарылоо максатында ушуну уюштурдук. Бул жерге келишип жатып дарыланышат, еще плюс мына бул жакта физиолечение, парафин, электро света лечениелерге кошумча дагы бул жерде туз комнатасын уюштурдук. Бул жерде негизи общий иммунитетти көтөрүү, организмди чыңдоо азыркы убакта, анан кийин эски хронический оорулардын алдын алуу, аллергический оорулар, көбүнчө тери оорулары, дем алуу органдары менен органдар, синусит, гайморит, бронхит, бронхиальный астмалар, гипертоническая болезнь первой степени. Ушулар оорулар болот, бирок противопоказаниясы туберкулез, онкологиялык оорулар, психикалык оорулар, анан кийин гипертоническая болезнь жүрөк органдар, любой эле оорулардын хронический оорулардын 3-4 степендеги декомпенсация состояниясы противопоказаны. Калган анан острый период убагында баягы температура тетиген оорулар болбойт. Болбойт. Калганы келип кирип отурса боло берет. Калганы кирет, келет, регистрация кылат, показания врачтардан көрсөтмө алып келет бул жака. Бул жакта медсестрабыз келгенде давлениясын өлчөйт, общий состояниясын карайт, көрөт, анан кийин киргизет. Киргенде буларга чай берилет, тонизирующий чай берилет. Карасаңыздар, ой, эжелер мазза кылып отурат ичкерде. Эй, кандайсыздар эжелер? Мазза кылып отурат го бул эжелер. Ичкери кирбейли эже? Кирип, келгиле, пожалуйста. Температура. Эже, мен курткамы алып коёчу мен. 40 градус, 42 градуска чейин барат. Ушу ама капакты эле алып коёрум. Ичине кирип, эжелер менен дүбүр кирип сүйлөшүп чыгыңыздар. Сүйлөшүп ырдаса ырдатып чыкпайбы? Кандай дейсиз? Өздөрүн оюн айтышсын, кандай ощущение болуп атат ушул спелетерапиядан. Ушуну айтып беришет. Балдарына курткасын алып коёрум. Негизи бул өзү мына бул жерде столдун үстүндө да турат экен. Бул Кореяда өзү баягы миңдеген градуста бышкан туз дейм а? Мен ооба. Деңиздин тузу деп коёбу? Ооба, деңиздин тузу деп коёт. Атайын ушундай даярдалган специально бул бел ооругандарга, бут ооругандарга, бронхит, хронический бронхиттерге, ошолорго острый период, период рассасывания, период реабилитации керектүү туздар булар. Ошол эле убакта буларга бериле турган чай тонизирующий и плюс лекарство вот этот мына бул жерде рыбный жир бар, чесночный жир бар, омега бар и спирулин бар. Бул спирулин деген тоже деңиздин баягы водорослдан жасалган дары. Тоже иммунитетти, организмди баягы талыкшып, алсырап орой бергендерге мына бул жерден чыккандан кийин бериле турган дарылар. Чыккандан кийин ушуну бересиз. Чыккандан кийин ушуларды берилет. Бул кирип атканда чай берилеби? Бул чай берилет, себеби аябай тердейт ичинде. 40 градус. Бул эмне чай? Ал бобо чай эмеспи? Жок, тонизирующий чай. Бул чай дарыларды биз атайын ошо Бишкектен алдырабыз. Ошол жерде иштеген компаниябыз бар. Ошол жерден атайын биз заказ кылып алдыртабыз ушуга. Достав. Зор. Ичсем болот? Ичсем болот. Проба жасап ичип көр. Бисмилла. Аа, баягы боботик чай турбайбы? Аа, бул зор да, э? Бул раза очищение кылат, анан давлениянын дагы эмне кылат эле давлениянын? Бирдей калыптайт. Бирдей калыптайт, да? Ошончо бери. Жакшы. Себеби тердеп аябай алсырап кетиши мүмкүн ичинде. Ошол терди ордун басат суу, бир жактан чай тонизировать этет, кан тамырларын жөнгө келтирет. Келиң эле. Киресизби сиз да? Жүрбөйсүзбү сиз деле кирип чыкпадыңыз? Кандайсыздар, энелер? Мазасы деп жүрүп. Ден соолугу жакшыбы?
Мына ортого отурбайм, а? Энелер нардына отуруп алачы мына эргеч. Келиңиздер. Ошо жерде. Охо! Пай, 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 пай. Зор болуп тур го, эче. Жакшы, жакшы. Сону. Аябай. Кандай отурасыздар? Канча мүнөт болду келгениңиздерге? 10 мүнөт болду, э? 10 мүнөт. Аа, уже шыркырап тердей баштапсыз, а? Беттериңиз жылдырап, уже ичиңизден тердеп баштапсыз го сиз? Баштады уже. Эже бул тер дегениңер менен тер менен бүт кан айланууну жакшыртып атат. Кан тамырлар кеңейип атат. Денедеги болгон денедеги топтолгон туздар, шлактар, токсиндер баары туз менен чыгат денеден. Анан өзүңөр жеңил сезип, өзүңөрдү иммунитетиңизди көтөрүүгө аябай жакшы пайдалуу болот. Бул жерде эжелер бар, биринчи жолу эмес, экинчи, үчүнчү жолу келип аткандар бар да. Үчүнчү жолу, үчүнчү жолу. Сиз айтып бериңиз, ойуңуз. Атыңыз ким? Мен атым фамилиям Бейшебаева Бүәжар, Аксу районунан келдим, Кербен шаарынан. Кербенден келдиңиз бе? Кербенден келдим. Кербенде медцентр жокпу? Бизде мындай туз комната жок да. Алтын ийне жок. Шуяктан ушуяка издеп келдиңиз? Ой, атайын келдим мен. Лишени алган. Ноокен келдиң, а? А, Ноокен районуна ушу. Канча күн болду берди жатканыңыз? Бүгүн 5-чи күн болуп атат. Жакшы эле анан жылыш бар. Лечение жакшы, бронхит бар эле, жакшы болуп калдым, адышка болбой. Лечение жакшы болуп атат. Түзүк эле? Ушу комната жагып атат мага. Жагып атат. 10 күндөн кийин кеткенден кийин Кудай кааласа 6 айдан кийин дагы келгиңиз келип калат дейби? Кудай кааласа ден соолук берсин, анан витаминдерди берип атат чыккандан кийин. Ичип атабыз. Ичип атасыз. Наракта комнаталар жакшыбы, жатак комнаталары, физлечениялар жагып атат? Ооба, жагып атат. Аябай физ кабинеттери көп экен. Медсестралар жакшы карап атат? Аябай сонун мамилеси жакшы карап атат. Анан физ кабинеттен дагы массаж алып атам, парафин алып атам. Жүргүп атыпсыз анда сиз? Сонун лечение, абдан сонун. Жашарып атыпсыз анда? Чайларды берип атат могу комнатага киргенде. Аз зор. Эже сизчи? Мен да ушу Аксу районунун Үч Коргон айылынан келдим. Мен бул жерге 8 жылдан бери лечение алам. Жылына жайында келип лечение алчу элем, быйыл кичине кеч калдым. Өзүм Москва шаарында ошо эмгектенип ошол жакта жүрөм. Ошол жактын суугун ушул жерден чыгарабыз. Бул жерде баардыгы жакшы, медайымдардын мамилеси эле жеңилдетет да оорунучу. Бул массаж дагы кыздар да жакшы, санитардык жагынан дагы аябай бизди канааттандырат. Жакшы, баары сонун. Физлечениянын баарысын алып атабыз. Давление жайында? Кудай сактасын, давление дегенди пока билбейм. Ич Коргондор жайында бар? Жайында баарысы. Баарысы жакшы. Сахар жокпу? Жок. Буту колдору какшап үшүп келген. Буту колдору какшап, анан могу өпкөдөн кичине неметчи элек бронхиттен. Бронхитке ушул жерден аябай жакшы дегенден ушу. Бул мен бүгүн 4-чү күн менде отурам. Жатып алыңыз ушул жерде анда. Сизге жакшы экен анда. Сизчи эже? Жакшы эле отурам го. Атыңыз ким эле сиздин? Менин атым Ибадат. Ибадат. Жакшы. Сизчи? Кыйналган жоксуз. Мен Базоргондон келдим, Акман айылынан. Биринчи жолу. Эми условиялар жакшы экен. Аябай мындай эмелер жакшы да болом. Анан мен азыр бүгүн ушуга кирдим да, жагып атат го тер деп. Сонун болуп отурам. Бүгүн биринчи жолу кирдиңиз? Биринчи жолу киришим. Анан калгандары баары эле жакшы. Эч алып жок. Жакшы, Кудайга шүгүр. Ошо эмелерин ичип атабыз. Ден соолугуңарды чындаганы келдиңиздер да, туурабы? Ден соолугубузду чындайбыз деп келдик, аябай жакшы болуп атат мына экен. Жакшы. Ушундай врачтарга рахмат. Ушулардын өмүрлөрү узун болсун, ден соолуктары чың болсун. Ушинтип элге кызмат кылып жүрө берсин. Рахмат. Сиздер эми ала дем ала турган, ден соолукту чыңдай турган, эс ала турган мезгилиңиздер да азырчы. Пенсия жашына келип калдыңыздар, туурабы? Пенсияга да чыккандырсыздар. Биз алыстан келгенде да мындай тамак аштан кыйналбайбыз да. Бул жердин тамактары да аябай бизди канааттандырат, аябай жакшы берет тамактарды. Үйдүн эле тамагындай компотторду талапка ылайык да тамак ашы дагы. Эже, бул канча градус болот? Уже мунабыз ысыкта жаман уруп атат. Канча градус? 40-42 градус. 40-42 градус. Муну алиги сандардын лампочкасындай ультра неле, ультрафиолет нурларды көрүп чыгарат да. Атайын ушундай лампочка. Ооба. Бул жердеги инфекциялар бар. Негизи бул жерде инфекция жок. Инфекциялар баарын өлтүрөт. Өлтүрөт. Туз дагы вот өзүнүн дарылоочу касиети менен бул жерде жакшы жерден берет. Ишүү жок бул жерде инфекция. Мына бул дубалдагы дагы бүт туз. Туз.
Кирпич туз. А, бул дагы туз. Бул дагы ошо 40 градус ысып турат. Бул дагы 40 градус ысып турат. Алды таманын деле. А, муна астыдагы дагы ушундай да? Астыдагы бир туз экен буга. Астыдагы туз. Азыр бул жерде тердеп, терлер баардыгы эме сиңип кетпесин, саргайып кетпесин деп просто муну кир болбосун деп. Алмаштырып турасыңбы? Ооба, алмаштырылат. А, жакшы. Мунал жер дагы туз туганда. Анан бираз мына чөлөнүп отурганга мына эки жыгачты тартып коюп тур. Бул негизи жакшы. Аба жакшы да. Суук өткөнгө, мисалы суук өткөнгө эркектерге мисалы простатитке жакшы мына жерге отурганга. Аялдарга мисалы женский жактан суук өткөн болсо ага жакшы мисалы. Мен эми көп тусканаларды көп тартып жүрөм да. Сырттан келгендер баласы менен мисалы үчүн балдарда бат-бат ооруйт эмеспи? Острый респираторный заболевание жөтөлүп тумоолоп оорушат го, ошолорго дагы мисалы үчүн баласы менен жерге келип отуруп алса болот, удобно. Болот деген. Канча мүнөт отуруш керек мында? Жарым сааттан 40 мүнөткө чейин, 30 мүнөттөн 40 мүнөткө чейин отурат. Атакыл деген балаңыздар уже тердеди. Менде да бир нерсе бар окшойт а. Уже кетти мына терлер. Өзү шырлап кетти мына караңыз. Сен алыш керек өзү жылына. Сен дан ичип алмасың үчүн. Мына караңыздар уже кирип-кирбей атып эле. Үч энемди сүйлөткөнгүч эле уже кетти мына терлер, э? Салфетка берип койчу. Уакыт уже. Теди. Мына энекем уже бала тенсасын берип атат. Арчылып ачылып болбосо. Феруз айтмакчысы. А, рахмат эле. Рахмат. Рахмат. Чай ичиңиздер, чай деп. Э, Алла ыраазы болсун. Зор болду бияга. Отуруп. Жакшы отуруп турсуз. Эми бул жагы эжеке, келиңиз. Төлөм кандай өзү бул жерде? Төлөм. Мисалы, бул жерде жатып дарыланып аткандарга канча сомдон? Сырттан келгендерге канча сомдон? Же айырмасы барбы, кандай? Айырмасы бар. Бул жерде бизде жатып дарыланып аткандарга күнүнө ар бир кириши 300 сомдон. Эми 300 сомго ошол жерде келген чыгымдарыбыз мына болот, камтыйт. Лечебный эффект болгон үчүн анан сырттан келгендерге атайын өзүнчө тариф бар. Эми аларга мисалы үчүн сырттан келип лечение албастан эле жатып питаниясын алып, ошо жаткан жатаканасына анын алган лечениясына 1000 сом күнүнө. А лечение алып аткандарга 1600. Тускананы кошпогон да? Тускананы кошкон. А бул жакта дарыланып физлечение ичинде кете береби? Физлечениянын ичинде. Жок. Физлечение дарыланган башка. Башка. А буга 300 сом это дополнительно. А, дополнительно төлөнөт. Ар ким каалаган түшөт. Каалаган түшөт. Кирем, түшөм, кирем. Анткени муну өзүнчө ачтыңыздар да? Муну өзүбүз ачтык, конечно, это тоже. Демек, мунун бир жерде жатса деле, сырттан келсе деле 300 сомдон төлөнөт. Если лечение албай келип жатып эле тузга түшөм десе, анда 1000 сомдон. Питаниясы кошумча. А, лечение албай, мисалы, алыстан келип калышы мүмкүн да, мисалы, ошондой эле Аксыда бияк Жалалабаддан келип калса, башка жерде жатакана жок, сиздер жатакана кылып бересиздер. Жатакана беребиз, питание, кормление, үч маал тамак ичет и тузга түшөт. А, тузга түшөт, болду. Ошол 1000 сомдон күнүнө. 1000 сомдон күнүнө. 10 күн болсо 10000 сом болот экен да? Зато эс алып демалып кетет. Жакшы. А мыналар эмне мынау? Булар атайын ошол престелген туздар. Буларды дагы ысытып туруп, ошо ооруган жерлер белине, бутуна, суставтарга, бел омурткаларга. Койсо болобу? Өпкөнүн тушуна, мисалы үчүн койсо болот. Мындай коюп койсо болот экен да? Белге коюп койсо болобу мындайбы? Болот. Ысытып туруп? Болот, ысытып туруп мындай кылып. Ары карап турсун. Мондай мисалы үчүн эки тузду мондай кылып коюп, жаткызса да болот мындай кылып. И атайын мына ул поясы бар ушул жерде. А, ушул поясына салып туруп анан коёт экен да? Ошондой. Бул өзү корейский технологияда ушундайбы? По-корейский технологии, да, ушундай туз. А, жакшы экен бунус. Чай берилет, витамин берилет экен. Кирерден алдын давленияларын өлчөйсүз. Өлчөнөт, сөзсүз. Чыкканда да өлчөйт. Сыртканда анан кийин тери кургак чакта отурушу дагы жылуу суу алып келип берет. Кайнак суу берет, жылуу суу ичип, терин кургатып анан чийип кетишет. Чийип кетишет. А бияктарда эмнелериңиздер бар? Чечинип кийине турган жайбы? Мына эмне мына? Чечинип кийине турган, бул жерде дагы бутун тузга сала турган жер. Морской соль, бутуна. Эмне мына? Туз. Туз. Ошо. Майдалан канча салып отурат? Майдаланган туз. 20 мүнөт отурат бул жерде. 20 мүнөт отурат.
Салып эле отурат болду, э? Отурат, ысытат, кан тамырларын кеңейтет, суставтардын органдарына жана пяточный шпор, артроз, артрит деген жакшы жардам берет ошо. А жакшы, буга кошумча акча төлөнөт элеми? Жок, ошо. İçinde. Kalıcılarga mı? Ova, bu kalıcılarga. Bu cakta biz o şu su, çaylar dayada duran kalıcı. Dayada kalıcı duran çay. Acakşı. Buna, hurmatlı mekendeşler, körü aldığınızlar. Eğer cakkan olsa, şu tuzkanaga sözsüz geldinizler. Duganlar. Bu Koreya teknolojisi benim casalgan tuzkana. Bu fizli içine casalgan narkı bölmelerde görüp koyu böyle mi? Görürüz, pajalsın. Eğer de şu panacea plus медициналык борборуна келе туруп, ушул жерде дарылана турган болсоңуздар, ушул физиологиялык шарттарын пайдалансаңыздар болот. Бияктан эмне? Массаж. Массаж жүрөт окшойт. Массаж каналары. Массаж жүрүп атат азыр. А, массаж жүрүп аттыр азыр. Жакшы. Массаждар жүрөт экен. Бул жерде парафин, аялдарга парафин коюлган жер. Ого. Төртөө жатат. Ко катар, а? Парафин алып атабы булар. Женщины. Парафин алып аткандар электролишиге. Мазза кылат атат, ко? Тагым не бар бияқта? Бул жерде световой ванна бар. Световой ванна? Аялдар жокпу? Кире берсек болобу? Кире берейли, кире берейли. Световой ванна? Световой ваннада мына жаткан бейтап бар. Эй, шеп! Эй, кандайсыз? Булай. Не кылып жатасыз бияқта? Телефон чыкылап жатасыз го, ден соолугу жакшыбы? Жакшы. Элден ылдыйын деп салып коюпсуз го? Салып коюм. Өзүңүз тууралуу кичине маалымат берип коюңуз, кандай? Атыңыз ким? Арстан. Лечение кылтасызбы? Лечение алтам, бүгүн үчүнчү күн экен, үчүнчү күн лечение кылма. Жагып атабы бир? Жакшы, барды, шарттары жакшы экен. Жакшы жер экен, мурда жатып көрбөдүм, мына биринчи жатышым. Бул биринчи жолу келиши болуп кишиндагы. Анын бардыгы шарттары, окуташы, бардыгы столойлор бар экен, кам жок экен да бардыгы жакшы экен жатам. Анда дос, тууган уруктар чакырганда, о, келсин, о, сизди көрүп атат аякта. Э, туугандар, достор, жердештер, бияка келип жатып кеткиле, бул жер сонун экен. Ден соолугуңарды чыңдагыла деңиз. Ден соолугуңарды чыңдап кеткиле келип. Мен ушу жакында Россияга барайын деп ушу кичине ден соолугу чыңдап алайын деп жаттым эле. Ден соолукту чыңдаң. Главный ден соолук. Главный ден соолукту чыңдаң. Жакшы. Сандардын ичинде издеп аткан. Жакшы. Сонун. Бияктарда да нелериңиз бар? Бул жакта электролечение бар. Ингаляция дейт го. Саламатсызбы эже? Жакшыбы? Куф, жана көк свет. Ингаляциялар бар экен да? Улучи терапия азыр эми процедурада техник час болгон үчүн азыр бейтаптар жатып эс алып атышат. Азыр обед болду, а? Техник час да азыр, э? Анан бул жакта ингаляция өткөрүлөт. Электролечение бар эле. Ингаляция. Бияқта да бир эжем жатат го. Электролечение экен да бияқта? Кандай сезе, жакшыбы? Майли. Бемурал. Так. Дагы эмнелер бар? Парафиндер коюлат. Бул жерде дагы кедровый бочка бар. Кедровый бочка? Энергетический капсула бар бул жерде. Энергетический капсуласы бар экен, э? Раса тердетет булдар. Кедровый бочканы азыр подключать этиптир. Кедровый бочка. Себеби азыр пациент келет. Фитобочка бул, а? Фитобочка. Азыр пациент келишине даярдап уже подключить. Фитобочка. Раса тердетет ал. Фитобочка. Жакшы. Так, бул жакта бияктачы? Бул жерде эркек пациенттерге парафин коюлат. Парафин коюлат. Анан кийин жана простатиттердин дагы аппараттар ушул жерде коюлат. Аларга отдельно кан агылбасак болбойт ушул үчүн. Лечебный ванна дейт го? Лечебный ванна болот бул жерде. Бул жерде атайын ушу лечебный ванна бар. Бул жерде ошо туз, морской туздар менен, чөптөр менен жасалган смесь менен ванна алышат, чыккандан кийин душка түшүп. Чыгып кетет. Анан чыгып кетет. Зор. Жакшы. Жалпы ушул Панацея плюс сиздерде медцентрде дарыларын жатышы күнүнө канча сом? Жыйырма 10 күнүнө жүрүм. Мындай. Күнүнө 1600. Ошо 1600 ичинде эмнелер камтылат? Келгенде эле анализ тапшырышат, лаборатория бар, клиникалык, биохимиялык анализдер жүргүзүлөт. УЗИ кетишет, кардиограмма, ЭКГ бар, эгидоскопия бар, ашказанды 12 лечегине кызыл көчтү текшере турган бар. Анан кийин жаткан жатаканасы, койко дни, лекарство, лечение, питание, консультация специалистов.
обследование ушел, кормление, питание ушел чмал. И физиолечение, массаж, иглотерапия дагы ушул ичинде камтылган. Бардыгы ичинде деген, а? 1600'ün ичинде. 1600'ün ичинде. Күнүнө ошончо төлөнөт. Күнүнө ошондой төлөнөт. Негизи 7 күндөн 10 күнгө чейин дарыланышат. Да, экинчи этаж спорт зал дедиңиздер эле? Экинчи этаж тренажерный зал. Бул нак тренажерный зал. Оо, спортсмендер тренировка кыла турган жер го. Айтабыз да. Келип эле жатып албагыла дейбиз да. Тургула, кыймылдагыла, движение кылгыла деп айтабыз. Эртең мененки, эртең менен атайын бизде инструктор бар. Жаткан бейтаптар келип эртең менен лечебный физкультура өтүшөт. Физкультура. Бул жерде физкультура болот. Кубриктер бар, бардык нерселер бар. Сырттан келип бир жерде тренировка кылса да болобу, башкаса? Сырттан кечиндеси саат 7'den 10'ga чейин. Кечкисин ошо район. Эртең менен бул жерде бейтаптар. Эртең менен бейтаптар машыгышат. Өтө жакшы расписание кылыптысыздар. Анда жыйынтыктайбыз. Сизге рахмат. Ушунча эл үчүн, элдин ден соолугу үчүн, дени сак жашоо үчүн жакшы шарт түзүпсүздөр. Башында өзүңүз турат экенсиз. Ушу жалпы жамаатыңызга ийгилик каалайбыз. Рахмат. Рахмат. Ынтымак болсун, биримдик болсун, элдин ден соолугу чың болсун. Рахмат. Эч ким оорубасын. Ооба, силерге дагы чоң рахмат. Убактыңарды бөлүп келип, биз менен ушундай баарлашканыңарга рахмат. Үйбүлөлүк бакыт, ден соолук, сен да орубай жакшы жүргүн. Тынч бол. Рахмат. Амансыздыкта көрүшөлү. Биз анда жыйынтыктайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул Ноокен районунун борбору Масы айылына келдик бүгүнчү. Мурда Лен районунун борбору Ленский деп коёт эле бул жерде. Азыр Масы айылы ушул Ноокен районунун борбору. Моо көчөнүн аты эмне эле? Жогору көтөрүлүп келе. Кадырмат Султанов. Кадырмат Султанов көчөсү менен Ош Бишкек трассасынан жогору көтөрүлүп келип эле Гос регистрден солго бурулуп бери келе бересиздер мектептин жанында экен өзү. Ушул жерге келесиздер туугандар. Ден соолук чың болсун. Өзүңүздөрдү өзүңүздөр жакшы караңыздар. Биз сиздерге ушул бүгүн Ноокенде жаңы ачылган тускананы тартып көрсөттүк. Болгону бир келип отурушуңуз 300 сом. 300 сомду ден соолугуңузга 1 саат убакытты бөлүп арнаңыз бул деген Бир обеттин акчасы. 300 сом түшүп да калып атат. Зато ден соолугуңуз чың болот. Көп жашаңыз, оорубаңыз. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар.